Клара Алибекова: балам уруксат берсе, турмушка чыгам. Мындан бир топ жыл мурун кыргыз элинин учу кыйырына кыргызымдын жигиттери аттуу ыры менен Клара Алибекова деген ысым дүң болгон эле. Ал дүңдү жараткан кыз анда болгону 5 класстын окуучусу болчу. Андан кийин деле кичинекей ырчы классташым, энекем, сүйүү керемети деген ырлары менен белгилүүлүгүн кармап турду. Клара Алибекова журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, уулу жөнүндө айтып өттү. Уулум 9 класста окуйт, 16 жашка чыкты. Акыркы учурда ырчы болгусу келгенин атасына билдириптир. Жеке жашоомо келсем, колумду сураган мырзалар бар. Балким баламды чоңойтуп алайын деген ойдо жүрө бергендиктенби, мырзаларга жок деп жооп берчүмүн. Эми балам уруксат берсе, турмушка чыгыш керек деген оюн билдирди. Азыр жашообуз кыз-жигит кездегиден да кызыктуу, дейт ырчы Максат Садырбеков. Ырчы Максат Садырбековдун үйлөнгөнүнө 1 жылга чукул убакыт болду. Учурда жубайы Айсулуу Молдалиева экөө наристе күтүп жатышат. Жаш жубайлар менен үйлөнгөндөн кийинки жашоосу, наристе күтүүдөгү сезимдери, сүйүүнү сактоо тууралуу маектештик. Максат, Айсулуу, жакында ата-эне болгону жатасыңар, куттуктайбыз. Рахмат, азыр бактылуу сезимдер курчап жатат. Жакын арада ата болоорума өзүм толук ишене элекмин. 4 күн мурун наристебиздин жынысын билдик. Кыздуу болот экенбиз. Бул жаңылык мени бир аз нес кылды. Анткени 7,5 ай бою 6-чы туюмум эркек балалуу болоорумду айтып жаткан. Мен сюрприз кылайын деп балабыздын жынысын айтпай жүргөм. 31 январда туулган күнүмдө кичинекей кутучага күлгүн түстөгү боди салып, аны Максатка бердим. Ошондо гана кыздуу болоорубузду билди. Максат: мен үчүн ким болсо да дени сак, аман-эсен төрөлгөнү маанилүү. Бирок эркек бала төрөлөт деп мээме сиңирип, өзүмдү ошого даярдап алыптырмын. Ошол себептүү кыздуу болоорумду билгенде 2 сааттай өзүмө келе албай, жалгыз отуруп алып ойлондум. Бул капа болуу эмес. Мен жөн гана 7,5 ай бою өзүмдө багып жүргөн ойду сындырып, башка ойду сиңиришим керек болду. Кыздуу болоорубузга аябай кубанычтамын. Башкача бактылуу болот экенсиң. Айсулуу: төрөлө элек балага алдын ала кийим албайт экен. Эч нерсесин даярдай элекпиз деп калдың. Дагы кандай ырымдарды карманасыңар? Мен баарын алып даярдап коеюн дегем, бирок апаларыбыз алдын ала албай туралы деп калышты. Аларды угуп эч нерсе ала элекмин. Өзүм ырымдарды карманбайм. Кош бойлуу болуп эркелеп жатасыңбы? Анчалык деле эркелеген жокмун. 1 айда эле токсикоз болуп, эч нерсе кылбай үйдө жатып, кийин жакшы болдум. Талгак болгон жокмун. Максат: 2-3 ай алма жегиси келди. Алма дайыма үйдө бар. Башынан эле баардык эркелигине даяр болчумун, бирок Айсулуу кыйнаган жок. 9 жыл кыз-жигит болуп жүрүп үйлөндүңөр. Сүйүктүүң менен узак убакытка чейин сүйлөшүп жүрө берсең, кызыксыз болуп калат дегендерди угуп калам. Тескерисинче, азыр жашообуз кыз-жигит кездегиден да кызыктуу. Адам күндө өзгөрөт. Биз азыр 9 жыл мурунку Максат, Айсулуу эмеспиз. Баш кошкондон кийин бири-бириңердин кандай жаңы мүнөзүңөрдү ачтыңар. Максат эрке экенин дагы бир жолу түшүндүм. Максат: экөөбүз тең эркебиз, бирок ошол эле учурда жоопкерчилик алганды билебиз. Менин оюмча, эрке болуу жаман эмес. Эркелик кызга да, эркекке да жарашат. 9 жыл ичинде Айсулууну жакшы таанып билип калгам. Азыр ал мурункудан да жакшы, эч кандай претензиям жок. Таарынышкан учурларда эмне кыласыңар? Экөөбүздүн тең бат эле жинибиз келип, кайра бат эле тамашалашып, күлүп жайнап калабыз. Кудай сактасын, урушпайбыз. Бирок келишпей, түшүнүшпөй калган учурлар болот. Анда сүйлөшпөй коебуз. Бир аздан кийин кечиришип алабыз. Максат: сага маектешүү сунушу менен чалсам, адегенде Айсулуу менен чечишип алгыла дедиң. Үйдө чечимдерди Айсулуу кабыл алабы? Баарын Максат чечет. Азыр шишип кеткендигим үчүн көп сунуштардан баш тартып жатам. Ошол себептүү Максат менин оюмду сурады. Ар бир үй бүлөдө маселени эркектер чечет да. Акыркы сөз дайыма Максатта. Айсулуу айтат: акырында мен болду, ошондой болот дейм. Биз бири-бирибиздин оюбузду угабыз. Максат ушундай болот болду деп туруп албайт. Ушул сапатым мага аябай жагат. Мен эркекмин, мен чечем деп аялынын пикирин сурабай, аялын адам катары көрбөгөн эркектер бар. Максат менин пикирим менен эсептешет. Аягында баарын таразылап, анан чечим чыгарат. Бирок эл сураса, Айсулуу чечет деп тамашалай берет. Максат каттуу тамашалашчудай сезилет. Азыр эмоционалдуу болуп жатамбы, билбейм. Кээде тамашасын көтөрө албай ыйлап алам. Ошондой болду беле.
Эртең менен тамактанып жатканда ошентесиң го. Кээде жөн эле тийише берем да. Бир үй бүлө болуп калгандан кийин жашооңордо кандай өзгөрүүлөр болду? Маселеңди жалгыз эмес, жолдошуң менен чечип калат экенсиң. Турмушка чыкканга чейин үйлөнгөндөн кийин эркек өзгөрөт деп укчумун. Максат өзгөргөн жок. Максат: мага да үйлөнгөндөн кийин кыздын башка мүнөздөрү чыгат дешчү. Бизде баары ошол бойдон. Күндөн күнгө сүйүүбүз күчөп жатат. Айсулуунун помпочка болуп жанымда жүргөнүнө көнүп калдым. Бири-бириңердин кайсы бир сапатыңарды өзгөрткүңөр келеби? Сүйгөн адамың идеалдуу көрүнөт. Мага Максаттын бардык сапаты жагат. Максат: ушунча жыл чогуу жүрүп, ар кандай учурлар болду. Бири-бирибизге жакпаган сапаттарыбыз да болду. Бирок кемчиликтерибизди оңдоп жатып, бири-бирибизди өзгөртүп алдык десек болот. Сүйлөшүп жүргөндө бир жолу экөөбүз урушуп кеттик. Ошондо ойлонуп отуруп, Айсулуунун бардык жакшы сапаттарын кагазга жаздым. Жакпаган сапаттарын жага турган вариантта элестетип жаздым. Байкасаңыз, бул ыкма иштейт. Анткени бара-бара каалап жүргөн сапаттарды Айсулуудан көрө баштадым. Ошол кагазга жазылган сапаттардын баары азыр Айсулууда бар. Бул жуптар үчүн кичинекей лайфхак болсун. Өзүнчө бөлүнүп кеттиңер. Бул кимдин демилгеси болду? Максат: апам үйлөнө электе эле өзүнчө жашайсыңар деп айта берчү. Азыр убактылуу өзүнчө жашап жатабыз. Апам жалгыз эмес, жанында атам бар. Экөө кичине кезимде ажырашып кетишкен. Кийин кайра табышып, чогуу жашап жатышат. Буйруса ушул жылы кайрадан чогуу жашайлы деп пландап жатабыз. Алар да чоң ата, чоң апа болобуз деп толкунданып, наристенин төрөлүшүн күтүп жатышат. Неберелүү болуунун даамын татышсын. Бири-бириңердин телефонуңарды текшересиңерби? 9 жыл ичинде телефон текшерүү, социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан чыгып кетүү, блоктоп салуулар болгон. Анын баарынан өттүк. Азыр текшербейбиз. Анткени бири-бирибизге ишенебиз. Текшерсек деле эч нерсе таппаарыбызды билебиз да. Максат: ишеним болуш керек да. Күмөн санап издесең, урушка себеп табыла берет. 14 февраль сүйүшкөндөр күнү келе жатат. Бири-бириңерден кандай белек күтөсүңөр? Биз дайыма сага кандай белек керек деп сурап алып, керектүү буюмду белек кылганга аракет кылабыз. Азыр менде баары эле бар. Жөн эле көңүл буруу, жакшы сөз жетиштүү. Бул майрамды себеп кылбайбыз. Биз бири-бирибизге күндө эле сүйүүбүздү билдире алабыз. Айсулуу: баланча сумканы, кийимди алып бер деп эркелейби? Айсулууга таң калам. Анын каалаганы өзүнөн өзү келип калат. Мисалы, бир кийимди алгысы келсе, Инстаграмдагы баракчасына сизге белек кылалы дедик эле деп жазып калышат. Эркелегиси келсе эркелетем. Сүйгөн адамымды бактылуу кылганга даярмын. Айсулуу: аман эсен көз жарып ал. Бактылуу болгула деп бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Жогорудагы маалыматтар Super KG сайтынан алынды.